Талас облусунда коронавирус аныкталган жара медицина кызматкери болуп чыкты. Бул тууралуу республикалык штаб билдирди. Кече жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражатында алар Таласта коронавируска бир адам шектелип жатканын жазып чыгышкан. Кийин саламаттык сактоо министрлиги бул маалыматты тастыктаган. Жалпысынан акыркы суткада өлкө боюнча 6 медицина кызматкеринен коронавирус аныкталды. Алардын 3-ө Чүй облусунда, калгандары Ош, Талас облустарында жана Бишкек шаарында иштейт. Ал эми стационардан бир сутка ичинде бир медкызматкер айыгып чыкты. Өлкө башчысы Оронбай Жээнбеков бүгүн 10-июнда Ош шаарында келечекте 5000 адамды иш менен камсыздай турган жана электробустарды чыгара турган Кыргыз УНА курулуш заводуна барды. Президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдиргендей, бүгүнкү күндө курулуш иштеринин биринчи этабы аяктап, завод өз ишин баштады. Аталган ишкана ишке кириши менен 500 чейин жумуш орундары түзүлдү. Ал эми курулуш иштеринин экинчи этабы бүткөрүлүп, завод толук ишке киришкенде жумуш орундарынын саны 5000 жетет. Заводдо жеңил жана оор өнөр жай, айыл чарба тармагы үчүн комплекттөөчү шаймандар менен техникалар өндүрүлүп жатат. Трансформаторлор менен акылдуу эсептегичтер иштелип чыгып, текшерүүдөн өтүүдө. Ошондой эле Кыргызстандан чыгарыла турган биринчи электробустун прототиви даярдалууда. Жогорку кеңештин депутаты мандатын алган Замирбек Эсенаманов менен Бешиналы Нурдинов бүгүн парламентте ант берип кызматка киришти. Эсенаманов жакында эле мандатын тапшырган Кыргызстан фракциясынын депутаты Руслан Чойбековдун ордуна келди. Ал эми Нурдинов кызматтан кетүүгө арыз жазган ушул эле фракциянын лидери Алмазбек Батырбековдун ордуна келген. Эсенаманов 2005-жылы жогорку кеңештин 3-чү чакырылышынын депутаты болгон. 2010-жылдан кийин 1 жыл жаратылыш ресурстары министри болуп иштеген. Нарын облусунда балык кармаганы кеткен 2 адам 5 күндөн бери дайынсыз болуп жатат. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда Жумгал районунун Миңкош айылынын 43 жана 42 жаштагы 2 тургуну 5-июнда Көкөмерен дарыясынан балык кармаганы Өрнөк айылына кетишкен. Ошол бойдон экөөнүн тең дайын жок болууда. Издөө иштерине Жумгал райондук өрткө каршы куткаруу бөлүмдөрүнөн жалпысынан 13 куткаруучу тартылды. Учурда издөө иштери уланууда. Ошто бажы кызматкерлери 1,5 миллион сомдук аткезчилик жол менен ташып келинген тамеки продукцияларын кармашты. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, Ыкчан бажысынын кызматкерлери Ош шаарынын Актелек кичи районунда Кыргыз жаранынын башкаруусундагы Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү унааны токтотуп текшеришкен. Унаанын жүк бөлүгүн текшерген учурда чектеш мамлекеттен мыйзамсыз ташылып келе жаткан жалпы 28380 таңгак акциздик маркалары жок тамеки продукциялары табылган. Экспертизанын берген корутундусуна ылайык, кармалган товардын орточо базар баасы 1,5 миллион сомду түзөт. Кыргыз Республикасынын транспорт жана жол министринин алдындагы автомобиль суу транспортунун жана салмак тыш өлчөм көзөмөлдөө агенттигинин 2 инспектору акча талап кылуу фактысы менен кармалган. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматы кармалгандардын видеосун жарыялады. Кармалган кызматкерлер жүк ташуучу автоунаалардын айдоочуларынан акча талап кылып жүрүшкөн. Ар бир айдоочудан 500 сомдон 2000 сомго чейин мыйзамсыз акча алышкан. Ош шаарында милициянын кайгыл кызматына талапкерлерди тандоо боюнча сынакка документтер кабыл алынууда. Бул тууралуу 10-июнда Ички иштер министринин басма сөз кызматынын өкүлү Адина Шаршеева билдирди. Анын айтымында сынак быйыл 16-мартта жарыяланган, бирок коронавируска байланыштуу убактылуу токтотулган. Жалпысынан 219 кызматкерди кабыл алуу пландалууда. Шаршеевнин айтымында документин тапшырган 202 адамдын 7-ө кыз келиндер. Бишкектин Горки паркында АКШда афроамерикалык жаран полициянын колунан каза тапкан Джордж Флойду колдогон акцияга бир адам катышты. Жергиликтүү маалымат агенттиктери кабарлагандай, 10-июнда өзүн Денис Реут деп тааныштырган адам колуна бийликтин зомбулугунун чеги жок деген жазууну кармап, парктагы аянтчага чыкты. Журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, ал өзү да Бишкекте күч органдарынын мыйзамсыз аракеттеринен жабыр тарткан учур болгонун, милиция мыйзам чегинен чыкпай иштөөсү керектигин айтты.
Кытай Өзбекстанга жаңы транспорттук коридорду Кыргызстан аркылуу ашты. Ал Казакстан аркылуу транзитсиз Европага кетчү жолдун биринчи бөлүгү болуп калаарын Өзбекстандын инвестиция жана тышкы соода министрлиги кабарлады. 5-июнь күнү 25 контейнер чиркелген алгачкы поезд Гансу провинциясынын Ланчжоу темир жол станциясынан Ташкентке көздөй багыт алган. Кытай Кыргызстан Өзбекстан багыты менен жүргөн бул поездге электротехникалык жабдуу жүктөлгөн. Жол Кашкар Эркештам жана Ош аркылуу өтүп Ташкентке барат. Казакстан транзитке кошулбайт. Кашкар Эркештам жана Оштун ортосуна жүк автоунаа менен ташылат. Башка бөлүктөрү темир жол аркылуу кетет. Ысык-Көл облусундагы эс алуу жайларына келген туристтер үчүн каттоо журналдар ачылат. Бул тууралуу өкмөттүн аталган облустагы ыйгарым укуктуу өкүлү Акылбек Осмоналиев эс алуучуларды кабыл алуу боюнча кирген жаңы шарттар боюнча ишкерлерге түшүндүрмө берип жатып билдирди. Практика көрсөткөндөй, каттоо коронавирус жуктурган адамдардын байланыштарын табууга медиктерге ыңгайлуу шарттарды түздү. Мындан ары ар бир туристти жана эс алуучуларды кабыл алуу жайларында бир формадагы каттоо журналдары ачылат. Ал жакта контакттык маалыматтар жана келген убактысы жазылат дейт ал. Осмоналиев санитардык гигиеналык нормаларды жана коюлган шарттарды аткарбаган субъекттер жоопкерчиликке тартылаарын белгилеп өттү. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 4547 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги маалымдады. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 99 учур катталган. Ал эми 122 бейтап илдеттен айыгып реабилитациялык борборго жөнөтүлгөн. Бир бейтап каза болгон. Белле кетсек, Өзбекистанда карантин 15-июнга чейин узартылган. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. Бүгүн 10-июнда онлайн университети платформасы Чыңгыз Айтматовдун дүйнөдөн өткөн күнүнө карата Айтматов Аалам аттуу эскерүү иш-чарасы өтөдү. Бул тууралуу аталган иш-чаранын уюштуруучулардын бири Эльвира Турдубаева билдирди. Программага белгилүү адабиятчы профессор Осмон Акын Ибраимов, түркиялык адабиятчы Түркиядагы Касамону университетинин профессору, Кыргызстан Айтматов академиясынын мүчөсү Орхан Сойлемез жана учурда Түркиянын Карабук университетинин Чыңгыз Айтматов атындагы Түрк дүйнөсүн изилдөө борборунун жетекчиси доцент Жылдыз Исмаилова катышууда. Эске салсак, улуу жазуучу Чыңгыз Төрөкулович Айтматов 2008 жылдын 10-июнунда 80 жаш курагында каттуу оорудан кийин дүйнөдөн кайткан. 10-11 июнда Кыргызстан аймагында туруксуз аба ырайы күтүлөт. Мезгил менен жаан жаап, күн күркүрөшү, бийик тоолуу райондордо кар жаашы мүмкүн. Бул тууралуу Кыргыз Гидромет билдирди. Маалыматка ылайык, 10-июнда күндүз жана 11-июнда түнкүсүн кээ бир райондордо жаан чачын каттоо жаашы күтүлөт. Айрым жерлерде мөндөр жаашынын ыктымалы бар. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден кээ бир райондордо 15-20 метрге жетиши күтүлөт. Абанын температурасы төмөндөйт. Мындай туруксуз аба ырайы айыл чарбай иштерин, автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жайыттарда малды кармоону кыйындатат. Ошондой эле 10-11 июнда туруксуз аба ырайына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан чачынга байланыштуу республиканын тоолу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Президент Сооронбай Жээнбеков 2010-жылдагы кайгылуу ИИМ окуясынын 10 жылдыгына карата кыргызстандыктарга кайрылды. Урматтуу мекендештерим, 2010-жылдын июнь айында болуп өткөн кайгылуу окуя эгемен мамлекетибиз үчүн эң оор сыноо болду. Көптөгөн мекендештерибизден ажырап, кайгы муңга туш болдук. Бүгүн ошол апаатта кайтыш болгондорду эскеребиз. Жараткан аларга бейиштен орун берсин деп тилейбиз. Каза болгондордун ата-энелерине, балдарына, жакындарына көңүл айтып, кайгысын тең бөлүшөбүз. Жабыр тарткандарга кол сунуп, жардам берген жалпы элибизге рахмат айтабыз. Ошол оор күндөрү өлкөбүзгө колдоо көрсөткөн эл аралык коомчулукка ыраазычылык билдиребиз. Бул кайгылуу окуя коомдогу ынтымак баарынан бийик дөөлөт экенин дагы бир ирет көрсөттү. Улуттар арасындагы биримдик, этностордун ортосундагы ынтымак ар дайым өтө аяр мамлеге, дайыма коргоого муктаж экенине ынандык. Биздин өлкөбүздө улуттук саясатты ишке ашыруу абдан кылдаттыкты талап кылаарын көрдүк. Мамлекетибиздин бүтүндүгүн, коомубуздун тынчтыгын көздүн карегиндей сактоо ар бирибиздин милдетибиз экенин терең түшүндүк. Биз өткөндөн сабак алып, биримдикти чыңдоо менен бир эл, бир журт катары өлкөбүздү өнүктүрөбүз. Урматтуу мекендештерим,
Кыргызстан көп улуттуу мамлекет. Биздин өлкөдө 100'den ашык этностун өкүлдөрү жашайт. Бардык улуттун маданияты, үрп-адаты, аяр мамиле кылууну, жарандарыбыздын укуктары астейдил коргоону талап кылат. Көп түрдүүлүк биздин байлыгыбыз. Ар бир улут өзүнүн маданияты, тили, каада салты менен мекенибиз Кыргызстанды көрктөндүрүп турат. Ата-бабаларыбыз биримдик жана достук менен бизге даңазалуу тарыхты мурас калтырган. Биз алардын улуу жолун улап, урпактарга гүлдөгөн мамлекетти жеткирүүгө милдеттүүбүз. Ар бирибиз элдин ынтымагын бекемдөөгө, улуттар аралык ынтымакты чыңдоого, өлкөбүздү өнүктүрүүгө өз салымыбызды кошолу. Ар дайым элибизде аманчылык, жергебизде тынчтык болсун. Сүйүктүү Кыргызстаныбызды жараткан өзү колдосун. Маалым болгондой, июнь окуясына байланыштуу 2010 жылы 5646 кылмыш иши козголгон. Алардын көпчүлүгү талап тонуу, урдоо, каракытоо, бирөөнүн мүлкүнө зыян келтирүү, өрттөө, зордуктоо жана адам өлтүрүү сыяктуу оор кылмыштар. Ортодо миңдеген иштер кыскарып, бир тобу бириктирилип кеткен. Бирок жалпы көрсөткүчтү алганда, бул кылмыш иштердин дээрлик 70%нын бети ачылбай калган. Муну шектүүлөрдүн табылбагандыгы жана айрым иштер башында туура эмес козголгон дейт. Ошол убакта июнь окуясын иликтеген комиссиянын мүчөсү Накен Касиев. Анан бул окуяда 100% толук кандуу жооп берилди деп айтыш бул мүмкүн эмес да, себеби бул өзү тилекке каршы көп кырдуу окуя болгон, көп маселелер көмүскөдө калган. Айрыкча ошону уюштургандар, ушуга түрткү болгондор, чынында баягы лидерлер бар да, ошол окуяга себепкер болгон, ошону түрткү болуп провокация катарында алдыга жылдырган, анын баягы ачыкка чыкканы бар, бирок көмүскөдө болгондор да болгон чынында. Массалык башаламандыкты козуткан сепаратисттердин айынан кан төгүлүп, эки улуттун ортосуна бүлүк салышкан, жыйынтыгында 100'den ашуун адамга издөө жарыяланган. Мындан сырткары этникалык кагылышты уюштурду деген шек менен Интерполдун издөөсүнө 37 адам алынган. Алардын арасында Кадыржан Батыров, Иномжан Абдурасулов, Карамат Абдуллаева, Жалалыйддин Салахуддинов сыяктуу өзбек улуттук маданий борборунун өкүлдөрү жана саясатчылар бар. Бирок алардын айрымдары ар кайсы жагдайлардан улам ушул күнгө чейин кармалып алына элек. Сыртка кеткен адамдарды алып келиш бир топ эле оордукка түшөт да. Биринчиден ошол эки мамлекетте келишим болуш керек. Анан экинчиден ошол алган мамлекеттер дагы ички демократиялык принциптери болуп мыйзамды бийик тутуш керек да. Анан көп учурларда андай болбой жатпайбы. Анан үчүнчүдөн алардын кайсы жерде жүргөнүн дагы тактап дайындап бериш керек да. Да, аларга чаралар көрүлмөк, бирок алар алдын ала ошону сезгендиктен биздин республиканын чегинен чыгып кетти. А бирок кийин Москвадан дагы ошо кээ бирлери менен Россиянын жардамы менен Россияда Москвада жолугушуу болбоду. Ага да мен баргам, учуп мен дагы барып катышкамын. Анда дагы ошол сепаратисттер келген, болгон иштерди ошол жерден Россиянын ортомчулугу менен талкуулар жүргөн. 2011 жылы Абдыганы Эркебаев башчылык кылган улуттук комиссия куралдуу кан төгүүгө Кадыржан Батыров башында турган сепаратисттик күчтөрдү, качкын президент Курманбек Бакиевдин жактоочуларын жана кырдаалды туруксуздаштырууга кызыктар сырткы күчтөр себепкер болду деген кортунду чыгарган. Улуттук комиссия мындан сырткары окуянын алдын албаган үчүн убактылуу өкмөттү да күнөөлөгөн. Бийликти мындай бир таяна турган таянчы жок болгон убактарда болду да чынында. Ошондуктан убактылуу өкмөттүн да кетирип койгон кемчиликтери абдан көп болгон. Аны комиссиянын мүчөлөрү ошону жыйынтыктап туруп өкмөткө доклад кылганыбызда айтылган. Бул анык нерсе. Мына 10 жылдын жүзү болсо дагы ошол саясаттын башында турган Роза Отунбаева эжекебиз ушул Ош коог алаңына түздөн түз тиешеси бар деп эсептесек болот да. Анткени деген ошондо ушул убактылуу өкмөттүн башына келип ошол нерсени кармап бүт баарын ийне жибине чейин Роза Исаковна беш колундай билет да. Бирок ошентсе дагы бир дагы адамды жазага тартпагандыгы убактылуу өкмөттүн өзүнүн ошол жака аралашкан деген
эми бүтөмүк чыгарсак болот да. Алдыда шайлоо. Мындай учурда өз кызыкчылыгын ойлогон айрым саясатчылар упай топтоо үчүн улуттар аралык ынтымакка доо кетирген чакырык сөздөрдү сүйлөбөйт деп эч ким кепилдик бере албайт. Жарандык коом өкүлдөрү мындай учурда элдин ынтымагына от жакпоо керек дешет. Да ушундай нерселер саясатчылар азыр мына алдыда күзгү шайлоодо ушул нерселерди колдонбойбу? Же болбосо багы биздин Өмүрбек Токтогулович Бабановго окшоп барып алып калпаксыз чыгып алып махалага чыгып алып ошол жердеги өзбек халкына мен тиге тизелеп турганча тике туруп өлгөн жакшы деген сөздөргө чейин барабы десек жаңылышпайбыз. Барышы мүмкүн, толук мүмкүн. Анткени деген азыркы парламентте добуш алыш үчүн саясатчылар энесин сатканга даяр деп айткым келет да. Урматтуу элим, урматтуу өзбек халкым, чөгөлөп туруп жашаганча тике туруп өлгөн жакшы. Тике туруп өлгөн жакшы. Ал эми коомчулукта кооголанга жетиштүү саясий баа берилбей калды деген пикирлер арбын. Мындай окуялар кайталанып кетпес үчүн бардык нерсени алдына алышса дешет. Менимче күнөөлөр жазасын алган жок, анткени ал окуялардан кийин эми бийликтеги эч ким түрмөгө отурган жок. Чыныгы анан 10 жыл болду, 10 жыл эртелөп кетти, бирок менимче кырдаал дагы эле татаал ал жерде. Анан биз деле көрүп турабыз азыр Америкада эмне болуп аткан, ошон үчүн ошого карабастан биз өзүбүздүн биримдибизди, ынтымагыбызды сакташ керекпиз. 90-жылы болду, 2010-жылы болду, эми мындан кийин болот деп болбойт деп айта албайбыз. Ошон үчүн колдон келген аракетти кылып, улуттар аралык ынтымакты сактоого аракет кылышыбыз керек баарыбыз эле. Расмий маалыматтар боюнча 2010-жылдагы июнь окуясында 446 адам каза болуп, 2000ге чукул жаран ар кандай деңгээлде жаракат алышкан. Ошол окуя учурунда 57 адам дайынсыз жоголуп, алардын 19 табыла элек. Кооголаң учурунда укук коргоо органдарынан жана аскер бөлүктөрүнөн 1058 ок атуучу курал жана 100 000 деген ок дарылар жоголгон. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.